мага калпа же с премьера деп ушундай мен жакшы көргөн пиондорум даритетти эле мен сторис тартып атсам башка нерсени сурайт да ошо рахмат калпа же алла ыраазы болсун спасибо негизинен биз бир гана бишкекте эле премьера кылчык элек бирок динара бизди бир эки жолу ыргыта чапты ошондуктан азыр ош шаарындабыз деги барс мына ублюдоктор менен мен бишкекке учуп кеттим эртең бишкекте премьера болот мына кишинин киносу самый недовольный самый противный кишинин киносу ушул адам менен зорго эле кетип атабыз самая милая самая красивая калипушка любовь моя мына кишини тааныбайм сизди кто это ош шаарындабыз бизди динара тосуп атат бирок өзүңөр төлөйсүңөр деп атат бүгүн буюрса ош шаарында премьера айтпаң дедим звезда го могу звезда го пожалуйста камера берите все извините биз менен эч ким сүрөткө түшпөйт атат динка менен эле түшүп атышат ош шаары мен сени сүйөм рахмат жоом анан эме атайын ошо эме окшош кийинип келиптир керек болсо калипа менен калипа негизи эме калипа эки нерседен коркутту күйөөсү анан микрофон ошончо динара динара баышбаева чоң рахмат